Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu Resulullah. Urmattуу биздин катталуучулар, калайык журт. Сиздер менен биз кайрадан Бакыт Ордосунун берүүсүндө бүгүн өзгөчө тема менен киришип атабыз. Бул темабыз биздики эски түшүнүктөрдү жоюу деген түшүнүк менен жаңы программа ачып атабыз. Бүгүнкү коногубуз Нурият Абдулазиз устаз. Анда эмесе устаз Нурият биздин эфирге кош келипсиз. Жалпы калай калк менен саламдашып алсаңыз. Ассаламу алейкум. Жалпы кыргыз жумура журту. Рахмат ушу эфирге чакырганыңыздарга. Алла разы болсун. Нурият, бүгүнкү берүүбүз өзгөчө берүү. Өзгөчө берүүнүн мен жогору жакта айтып өткөндөй эле эски туура эмес түшүнүктөрдү жоюу деген түшүнүктөр. Бул орус тилинде стереотип деп коебузбу? Иши кылса эл ошол эски түшүнүктөрдү карманат экен дагы, ошону эреже катары тутунуп өздөрүн чарчатып жашап кете берет экен. Эгерде биз элге ошол туура эмес түшүнүктөрдүн туура эмес экендигин жеткирип койсок, балким эл өз турмушу үчүн, өз жашоосу үчүн, өз баягы алды бердисине келген учурда кыйналбайт беле деген максатты биз көздөп атабыз. Андан бүгүнкү күндө урматтуу биздин угармандар, биздин көрөрмандар, бүгүнкү берүүбүздө той стереотиби. Той дегенде биз эмнени түшүнөбүз дегенде тойдо сөзсүз түрдө чоң тойкана болуш керек. Сөзсүз түрдө 400дөн кем эмес киши келиш керек. Сөзсүз түрдө тойго чейин 7-8-10 машине чиркелип эс алууга же болбосо көчөнү ээлеп жүргөнгө кыйкырык менен жүрүш керек. Той дегенде бизде ырдаганды билгени де билбегени де болуп атып 10-15 кишини алып келип ырдатыш керек. Же болбосо адамдар көргүсү келбеген аяктагы бир оңкосунан ашып кыймылдагандарды, бийлей албагандарды бийлегендерди алып келип туруп ошол жерге чыгарып элдин убактысын алыш керек. Иши кылса тойго тиешелүү болгон ушундай бир көйгөйлөр бар. Андыктан той стереотиби бүгүнкү темабыз. Устаз Нурият, сизге суроо. Стереотип деген учурда биз элге түшүнүктүү болуш үчүн сизден да суранат элем. Стереотипти дагы бир жолу түшүндүрүп берсеңиз. Рахмат устаз. Стереотип деп жакшы айттыңыз. Орус тилинен биздин деле кыргыз тилине кирип кетти бул. Кыргызчага которулганда түсмө-түс мааниси катып калган түшүнүк десек болот да. Стереотиптердин жакшысы да жаманы да бар. Жакшы, жамандуу стереотиптер. Мисалы кандай стереотип десе, жалпыга эле маалым, мисалы биз немис калкыны убакытка так деп билебиз. Мисалы же болбосо дуңгандарды, же болбосо жапондорду мисалы эмгекчил деп билебиз. Өтө куду ушундай эле бул ушул жакшы стереотиптин бир түрү да. Жаман стереотиптер кайсы бир адатты, кайсы бир көнүмүштү кайра жасап туруп, ошо жасагандан кийин ошону бир нерсеге байлоо, ошол стереотип болуп калат. Стереотиптин негизги алып калыптандырып алуу. Ооба, бир түшүнүктү бир нерсеге байлап алуу экен да. Туура байлап алуу да эмес, туура эмес байлап алуу да бар. Көпчүлүк учурда стереотип дегенде негативдүү форма катары туура эмес байлап алуу булчу. Баягы сиз айтканда азыр той маселесин айтып атасыз. Той болсун, майрам болсун, кийинүү болсун, сүйлөө маданияты болсун, көчөдө басуу, өзүн алып жүрүү, ушунун баардыгы бул адамдарга көнүмүш күнүмдүк нерселер да. Ушунун баарыны кандайдыр бир эле могул калыпта жасаш керек, монтип кийиниш керек, монтип сүйлөш керек деп биз өзүбүзгө бекем катып байлап алганбыз, мээбизге байлап алганбыз. Ошол түйүнчөк бекем баягы чие байланып калган. Биздин бул сиз менен болгон берүүбүздө максатыбыз менимче туура эмес түшүнүктөрдү, туура эмес стереотиптерди, ошол түйүнчөлөрүнү чечип, элдерде ошол түйүнчүктөрдөн байланган нерселерден мындай эркиндикке чыгаруу, эркин ойлонгонго чыгаруу. Эң туура аныктама бердиңиз, устаз Нурият, Алла разы болсун. Эми ушул той маселесине келелик. Бүгүнкү темабыз той стереотиптери. Болгондо дагы тойдогу эски түшүнүктөргө же туура эмес түшүнүктөргө байланып калган жерлерибизге келсек, мен жогору жакта айтып өткөндөй эле, той дегенде бүгүнкү күндө адамдар бир өмүрдү байлап коюп атат да тойго. Ал деген сөз ошол байкуш ата энесиби же тууган уругу менен барып өмүр бою иштеп тапканын бир той менен түкүрүп салуу, же болбосо аргасын таппай калган учурда барып кредитке батып калуу, же болбосо алыс жакындан карыз ала коюп, андан кутула албай ортодо чыр чыгып келишпестик пайда болуп, жыйынтыгында өзү эмнеге жетти? Той дегенде кандай өтүш керек эле? Чыныгы кыргыздын тою же болбосо
кадимки катардагы той салтанат куруу, айтайлык ошол салтанаттардын ичинде баардык эле мааракелерди кошсок болот. Анын ичинде ал туулган күнделик же болбосо 60 жылдык мааракеси болобу, 50 жылдык мааракеси болобу, же болбосо деги эле адамдын жашоосун коштоп жүргөн салтанаттар. Баарысы. Анын үчүн башында турган той мааракеси кандай өтүш керек? Рахмат. Негизи байыркы Римде жакшы бир түшүнүк бар болчу. Эл эмнени каалайт десе, бийлик төбөлдөр ар дайым элге нан керек жана оюн зоок керек дейт да. Орусчасы баягы народ требует хлеба и зрелищ дейт го ошондой. Карапайым калк көпчүлүк учурда ошол кара курсактын деңгээли менен жана оюн зоок менен экен. Оюн зоок деген эмне десе, оюн зоок адамды алаксытуучу нерсе экен, мисалычы. Бирок адамдар азыр оюн зоокко мурункудан дагы бир сүңгүп кирип кеткен себеби адамдарда башка нерсе менен алек болуп, коомдо өзүнүн бар экендигин белгилей турган башка бир иш менен алек боло албай атат да. Мисалы адам өзүнүн коомдогу бар экендиги, мисалы илгери бирөө акын болгон, бирөө дастанчы болгон, бирөө улакты жакшы чапкан, бирөө темирчи болгон, бирөө темирчи уста болгон, көбүнчө. Анан көбүнчө ушундай баягы кесипке басым койбогон, өнөргө басым койбогон элдерде адамдар өзүнүн коомдо жок экендей сезип, бар экенин белгилеш үчүн кайсы бир мааракелерди өткөзүп, ошону коомго биз дагы барбыз, жок болуп кеткен эмеспиз, коомдо биздин дагы ордубуз бар. Анан баягы бизде бар го туура эмес түшүнүк. Эл көзүнө, душман көзүнө дегендей, элге бир көрүнүп алалы дегендин арты менен тойлорду өткөзө башташты да. Тойлорду өткөзүп атышат. Бирок башында ооба эгемендүүлүк алгандан кийин тойдун тиги мындай ылдамдуулугу, мындай азыркыдай бир ысырап деңгээлге жеткени эгемендүүлүк доорунда болуп аткандан кийин эгемендүүлүк доорунда башында мынчалык эмес болчу. Жылдан жылга күчөп аткан себеби биз ошол мурун советтик идеологиянын ордуна азыр башка бир идеологиянын вакуумунда, жоктугунда той тамаша, оюн зоок, күлкү ушуну коюп алдык да. Бул бир бакырык менен. Өкүрүк бакырык менен. Экинчиси, өнүккөн өлкөлөрдүн көпчүлүк жеринде маданият өнүккөн жерлерде ал жерде элдер театрга барат, элдер балким мындай талкуу клубтар болот деп койгондой, бири-бири менен сүйлөшөт, мисалы китеп окуу маданияты өнүгөт, башка болот. Ал эми бизде баягы жапайы мындай рыночный экономика дейт го, базар экономикасынын жапайы бир шартында биздин эл акча табыш керек экен деген принцип менен жашады. Акчаны тапкандан кийин эми эмне кылабыз дегенде иштетиш керек. Кантип дегенде маданиятыбыз чындап эле төмөнүрөөк болгондугунан биз анын баардыгын эле баягы көнүмүш адат катарында эле мурун той тамаша болгонбу? Болгон. Ошол той тамашаны эле дагы да көркөмүрөөк, дагы чачып, дагы чоңураак кылган эле форматын өтүп алдык. Той керекпи? Той бир муктаждык. Ар бир пенденин, инсандын майрамдаганга, бир нерсени белгилегенге, тойлогонго муктаждыгы бар. Бирок аны кандай бир предел менен, кайсы бир чек менен жасаш керек. Сонурет, мен Ташкентке бир иш сапар менен барып калдым. Ташкентте ошо биздеги тойканалардан бирөөсүн да көрбөдүм да. Ташкент бизден айырмачылыгы, Ташкенттен өзүнүн 6 миллиондук калкы бар шаар деп билебиз. Орто Азиядагы эң байыркы борборлордун бири. Ташкент бизге салыштырмалуу мамлекеттин борбору катары алар 30-38 миллион калктын борбор шаары. Бирок ошондой болсо дагы ошончолук калың элдүү борбордо биздегиндей улуу заңкыйган тойканалар жок экен да. Анан мен ошол жерде жүрүп кечкисин дагы басып Ташкенттин өзүндө биз чилеп музыканы жаңыртып, жертеп, өкүрүп, бакырып, жулкулданып, бийлеп аткан эч кимди көргөн жокмун. Кайсы бир жерде салтанат курулуп атса дагы, жакшынакай айтып аткандай бир деңгээлди көрдүм да. Алар жай отуруп, жай сүйлөп, өзүнүн бир кандай десем, жапайычылыктан чыккандыгынын бир белгисин байкадым да. Анын жанында мен өзүм эле ошко барып бир тойго катышып калсам, жаш жигиттердеги болгон баягы бирөө чыгып сүйлөп койсо, аркасынан болгон өкүрүктөрдү уктум да. Деген. Аны даже окшотушту кыйыныраак. Бирок тилекке каршы ошол сиз айтып атканыңыз, чындап эле адамдар кайсы бир деңгээлде өзүн көрсөтүш үчүн кайсы бир кадамга барыш керек болот экен. Экинчиден мен да ойлоп коем, адамдар ошол жашоо, баягы акчага жетүү аркасында болгон чарчоону, акча аркасында болгон чарчоону чыгарып алуунун эмне бир эмнеси катары
бир усулдук катары ушул нерсени дагы колдонду окшойт деп калат. Ушул тойлордун ашыкча чыгым болуусу адамдардын жашоосундагы кайсыл тармактарга көбүрөөк зыян бериши мүмкүн? Тойлордогу бул туура эмес стереотипке байланып калган кесепети бул экономикалык жактан, руханий жактан, маданий жактан жана көп жактан болот. Мен бир аз тизмектеп бир аз кененирээк токтолуп берейин. Биринчиси эле экономикалык жагы өтө чоң. Эмнеге? Биз өткөн берүүбүздө да сиз менен миграцияны сүйлөшүп кеттик. Миграциянын негизги себеби эмне? Эмне үчүн мигранттар көп кетип атат? Эмне үчүн мигрант болуп кеткендерин көбү ачыгында эле айтышыбыз керек ба? Улуу сөздө уят жок дейт. Көпчүлүгү бул Кыргызстандагы титулдук улут болгон кыргыз улуту. Кыргыздар көп кетет. Мен көп айтамын, эмне үчүн ойлонбойбуз биз? Эмнеге бир Дунгандын Москвада көчө шыпырды деген уктуңарбы десең, Дунган Москвада көчө шыпырды дегенде элестетүү эмес, жөн эле айтуу өзү күлкү жаратат да адамда. Же болбосо бир уйгур доставка кылып жүрөт Москвада десе болбойт. Ошол эле башка улуттардын баары Кыргызстанда оокаттарын жакшы эле кылып, тирилигин жакшы кылып, тың үй бүлөсүн багып, байып, жакшына болуп эле жашап атышат. Эмнеге анда биз өзүбүз ушул мамлекетти түптөгөн, көпчүлүгүн түзгөн кыргыз улуту байый албай атабыз? Анткени кор замандын башаты ысырапкерчилик дейт. Кыргыздарда менин раматтылык чоң энем жакшы сөз бар болчу, тартып жесең тай ашырасың дейт да. Биз монтип тартып жебей, тояшка баарын чача берсек, кантип биз байыйбыз? Демек, байыбагандан кийин биз кембагал, кедей абалда жашаганга мажбур болобуз. Кедейликтин артынан биз миграцияга кетебиз. Биринчи эле кесепети тояштыкы бул миграция экономика болот. Биз соңку жылдарда тапкан миллиард деген долларлардын көпчүлүгүнү тояшка жумшап атабыз. Чындыгын ачык айтыш керек. Биз сырттан алып келген эмгек күчтү сатып, мындай айтмакчы, миграция бул эмгек күчү да. Биз сыртка эң жаш болгон, эң акылдуу болгон, зирек болгон, зээндүү болгон жаштарыбызды сатып туруп, ошол жаштарыбыздын артынан акча алып келип, ал акчаны кайра биз алып калып мамлекетте кармап калган ордуна аны ошол эле Кытайдын товары менен, Өзбекстандын товары же Россиянын товарлары менен сыртка чыгарып салып атабыз. Акча өзүбүздө калбай атат. Демек биз бул кетиште кете берсек, биз эч качан байыбайбыз, өнбөйбүз, өспөйбүз. 21-кылымда көпчүлүк адамдар күлкү жаратат да. 21-кылымда адамдар башка улуттар космоско учуп, спутник учуруп аткан учурда эки эле улут, казак менен кыргыз гана инвестициянын баардыгын дасторконго кылып атат. Бул туура эмес. Туура эмес. Балдардын келечеги кетип атат. Экинчи зыяны биз жаштардын муунун талкалап атабыз. Жаштар окугандын ордуна алар акча табуу менен алек болуп калды. Эмнеге? Үйдөгү ата-энесинин талаптарын аткарыш керек. Эмне? Бир той бериш керек, же болбосо аш бериш керек, же бир маареке, сиз айткандай юбилей болсун. Азыр шеринелер көбөйүп кетти. Ош тарапта мисалы гап деп коет. Ай сайын, жума сайын анын отуруштардын чеги да жок. Ал жерде аусындардын отурушу, тим эле бажалардын отурушу, классташтардын отурушу, аскерде бирге отурган кошуна отурушу, жоро отурушу, мунун чети жок. Ал отуруштардын оорусу мен алгач биздин түшүктө көп болсо, азыр түндүккө да келип, бирок түндүктө мунун да ысырап бир формасын өтүп, мен жакында эле угуп келдим, тай шерине деген түшүнүктөр бар экен. Жума сайын тай союшуп, ошондой шерине кылат экен. Ага катышкан бар, катыша албаган бар. Анан кыргыздар айткандай, казга теңелип карган буту сынып деп, көпчүлүк адамдар ошол теңелип курлай намыстын артынан акча табам деп, бала чакасын таштап, ошол маареке үчүн өмүрүн берип коюп атат да. Учурда бир реалдуулукту алабыз. Биздин жаштар көпчүлүк учурда Россияга барат дагы, мен көп байкайм, 500 миң, 600 миң таап келет. 1,5 жыл, 2 жылда, 2 жылда. 2 жыл өмүрүн коротуп, ошол 600 миң таап келип, бирок эмне үчүн барганын башында өзү белгилеген эмес максатын. Жөн эле акча табыш үчүн эл катары эле, эл кетсе мен да барып келейин деп барып 600 миң, 500 миң таап келди. Келгенден кийин эмне кылайын десе, аны акыл эстүү ата-эне, ай балам, бул акчаңа моундай бир жаңы бир иш башта, моундай иш кыл, бизнес кыл, же мондай кыл, өзүң өнүктүр деген ордуна баягы ата-энеси айтат, үйлөнбөйсүңбү, жашың жетип калды дейт. Албетте, ал үйлөнүш керек дейт. Анан үйлөнөйүн десе, азыркы учурда акчанын куну учкан заманда ал акча бир тойго жетпейт. Бир тойго орточо энем менен 1 миллионго чейинки акча кетет. Демек, калган акчаны эмне кылыш керек? Банктан кредит алыш керек. Банктан кредит алып, той өткөзөт, анан элден келген кошумчалар менен жаап кетет деп ойлойт. Жок, жаппайт. Өкүнүчтүүсү жаппайт. Анан кийин жаңы үйлөнгөн эки жубай
40 күн өтпөй туруп экөө бирге бири-бирин жакшы тааныбай турган учурда алар эмне кылып атат? Тиги 2 жашты кайрадан Москвага жөнөтүп атат. Барып иштеп кел. Баягы карызды төлө. Үйлөнгөн сенсиң, бирок жыргаган ата-эне болду. Аброю көтөрүлгөн ата-эне болду. Утуру баягы ортого чыгып кудалар деп акчаны кыстарткан да ата-эне болду. Баардык мактоону уккан да ата-эне болду. Бирок байкуш баягынын запкысыны, баягынын түйшүгүнү ким тартат? Баягы жаштар тартат. Алар көбүнчөсү аялын таштап күйөөсү кетет. Бул үй бүлөгө жаңы бүлө болуп келген аялга эң чоң бул тирээсү, арка бел боло турганы бул күйөөсү да. Күйөөсү кетип калгандан кийин тиги аял бул жакта көпкө турбайт. Эркек ал жактан туруп кызганат, сүйлөйт. Ортодон ушундай азыркы коммуникация өнүккөн заманда телефон бар. Ошентип анан ажырашуу күчөйт. Ошон үчүн Кыргызстанда 1 жылда ичинде үйлөнгөн жуптардын ичинен 3төн 1 ажырашып кетет экен. Бул менимче ошол баягы эле келип той аштын кесепетине келет. Бул эми экономикалык тарабыбыз. Экинчи тарабы саламаттык сактоо жагынан карасак, мисалы, ал жагы да бар. Эмнеге? Эч качан бул медицинада ушундай бар. Бир фермент экинчи ферментке туура келбей калат. Бир тамак экинчи тамакка туура келбейт. Кээ бир учурда адам өзү азыктанганда. Адам азыктанганда бир учурда эле, мисалы, кээ бир тамактын ферменти экинчи тамакка туура келбейт да. Мисалы, мен кеңеш катары мындай сунуш катары айтам да, кыргыздардын тоюна барсаңыз, эң азында эттин гана 5 түрүн жейсиз. Бул ким? Жылкынын эти, уйдун эти, мисалы, койдун эти, тооктун эти, балык эти. Анан колбаса. Ал колбасасында айтыңыз, сыр бар. Андан сырткары молочный, баягы сүт азыктары канчасы, нан азыктары, салаттын канча түрү. Мунун баарын жейт, шыкайт. Анан бул шыкаганда да бир жумада бир болбойт бул нерсе. Бул кээ бир учурларда айлап бизде күздө сезон башталат, тойдун сезону. Адам күндө ушундай өзүнүн организмин мындай айтмакчы кыйнап, садист деп коет го, ушундай өзүн өзү кыйнап, азаптап, ушундай жегенден кийин адамда эмне көбөйөт? Оору көбөйөт. Оору көбөйөт. Анткени оорунун көпчүлүгү жокчулуктан болбойт, токчулуктан болот. Биздеги азыр учурда сиз да байкасаңыз, мечитке барасызбы, көчөдө жүрөсүзбү, ушундай коробка кармап алган, боору ооруп атыптыр, бөйрөгү ооруп атыптыр, операцияга паланча $1000 жетпей атыптыр дегендердин көпчүлүгүнүн оорусу дал ушул кыргыздын туура эмес тамактануусунан болуп атат. Биз ошону бая тартып жесе таяштырат дегендей, сарамжал аз-аздан бөлүп жегендин ордуна болсо чара-чара, болбосо бечара деген принципти карманып атабыз да. Бул экинчиси ден соолугубуз кетип атат. Акчабыз кетип атат. Мына ушул туура эмес стереотип деп айтсак болот экен. Ооба. Бул стереотип туура эмес. Мындан кийинкисин алсаңыз, эң чоң пайгамбарыбыз хадисинде да белгилеп кеткен, ден соолуктан кийинки эле эң чоң бул бизге берген неемат, бул убакыт. Бош убакыт. Биз бош убактыбызды коротуп атабыз. Мисалы, мен орто ченем менен мен кээ бир өзүмдүн тааныштарым менен айтам, мен айылдагы кээ бир балдар 30-35 досуна жороо болуп, ошонун тоюна келип кетишет экен. Айыл алыстанчы. Ал жактан борбордон айылга барып, ал жерде бир күн түнөп, эртеси күн тойго катышып, эгер бир күн болсо той андан да көпкө узашы мүмкүн. Тойго узап, андан кайра жол жүрүп кайтып келиши бир той убакыт алат, бир той. Бир жылда андай тойго каражаты да бар. Кеминде бир жылда 5-6 жол барат. Демек, ал 15-20 күнүнү толук эмгектене турган, акча таба турган, билим ала турган убактысыны той ашка эле жумшап коюп атат да. Же болбосо бирөөнүн тою болгондо билесиз да, кыргыздын туугандарын баардыгы жапырт, ошол жерде кызматта жүрүш керек. Балким ал бир дарыгердир. Аны бейтапканада жүздөгөн адамдар күтүп отурат. Баласы ыйлап, бирөөнүн атасы ооруп, анын ордуна жок, биз ал дарыгерди алып келип могу жерде кызмат кылдыртышыбыз керек. Ал келбей койсо, биз капа болобуз. Бул да туура эмес стереотип. Сен эмнеге келбедиң депчи. Тойду кыскартканды билбей атабыз. Ага бир убакыт, эң башкысы убакыт кетип атат. Ал убакыттын ордуна адам эмне кылып алса болот? Адам китеп окуса болот эле, башка нерсе кылса болот эле, пайдалуу, өзүн өстүрсө болот эле. Демек биздин убактыбыздын көбүн той аш менен кетип атат да. Башка айтпадыкпы? Маданияты өнүккөн өлкөлөр театрга барып, театрдын сезону ачылат экен деп кадимкидей тизмелери чыгып, кайсы мисалы спектакльдер болот экен десе, бизде
тамашалашып кыргыздар ноябрь айыны тоябрь деп калышты азырчы. Тоябрь айына. Ноябрь эмес эле тоябрь. Тоябрь, тойдун сезону депчи. Даже айылда билебиз, менин деле ата энем тойго барат, неме кылат, анан тамашалашып калышат мага ата энем. Күз мезгили келгенде мындай базарга барып нан деле сатып албай калдык. Тойдон келген нан менен эле ошол жашап каласың депчи. Ошону биз тойдон келген катыган борсок нан менен, тойдон келген баягы чала бышкан эт менен жашабастан бардык нерсени таза свежий кылып жеп, өзүбүз карап келсек жакшы эмес беле? Эң туура. Санури, бул жерде дагы бир чоң бир стереотиптердин бири ушу тойго байланышкан. Куда келелек деп тойго келген адамдарды 1 саат, 2 саат кезиктиришет. Мен ушул нерсе такыр түшүнө албай келдим эле. Неге той саат 6-га чакырылган, 8-же 9-да башталыш керек? Десем, кудасы келбей атты дейт. Кудай эмне үчүн келбейт экен десең айтат. Кудай эми той болсо эле мынтип сепеңдеп биринчи болуп жетип келбесин дебесин дейт да. Бул эми бул ушул түшүнүктөн кантип элге бир туура нукка салсак болот себеби дегенде, чындап эле бүгүнкү күнү кайсы жерге эмне кийин тойго чакырбасын, чакыруу кагазында көрсөтүлөт саат 5. Сен чуркап барасың, мен 5 калбайын деп. Баргандан кийин 3 саат тойдун башталышын күтүп отурасың сыртта. Бул стереотип тегерегинде кандай көрсөтмө бере аласыз? Бул менимче тойдон сырткары дагы биздин убакытка болгон өзгөчө өзүбүздүн убакытка дагы бирөөнүн убактысына болгон дагы мамилебиздин начардыгы, кайдыгерлигибиз бул бир гана тойго эмес, жалпы эле жумушка болсун, мисалычы, жумушка кечигип келүүсү, же болбосо тойго кечигип баруусу, же сабакка кечигип баруу жалпы эле бар. Жана бул жаман стереотипти эң жаманы биз баягы жакшы нерселерди башка улуттарга чаптап атпайбызбы? Ой, бул немистей так экен. Өз убагында келсе, ой, немис экен дейбиз, мисалы, же болбосо немис жакшы иштесе, мындай экен дегенде, биз ушул жаман кечигүү адатыбызды кыргызчылык деп алганбыз. Биздеги эң жаман стереотип, биз жаман терс нерселердин баарын кыргызчылыкка шылтайбыз. Эми кыргыз экенбиз да депчи. Кыргыздар эмне так эмес болгон эмеспи? Кыргыздар качандан бери ушундай болуп калды деген ой жок да. Анан баарыбызда калыптанган эле түшүнүк бар. Сиз айткандай чакыруу билетине 5 деп жазса, 5ке барбайбыз. Билебиз, анткени 5ке 1-2 жолу барсаң, күйөсүң. 5те барып, эшикте 2 саат күтөсүң да. Саат 7-де, 8-де башталат. Ошон үчүн 7-де барат көбүнчө. Жок, ошон үчүн биз ар бири, менимче, ар бир инсан өзүнөн башташ керек. Саат канчада көрсөтүлсө барсын, анан ошону талап кылышыбыз керек бири-бирибизди. Саат 5-те дедиң, мен 5-те келмекмин, 3-4 саат отуруп кайра кайтмакмын. Балким кудаларга зарыл айтып туруп, кудалар силер тезирээк келиңиздер. Кудаларга дагы жок, сиздерди күтүп биз моундой туура эмес стереотип менен кылбайбыз. Сиздер келиңиздер, биз ачык эле ол сиздер келген эмес, сааты менен баштайбыз. Сиздер анан баягы той маареке башталганда ортодон баягы неме болуп калбагыла, ыңгайсыз болуп калбагыла деп туура түшүндүрүшүбүз керек. Эл дагы туура түшүнөт. Менимче бул жалпы тойго эмес, жалпы эле убакытка болгон мамилебиз өзгөргөндө, тойдогу убакытка дагы ушундой мамилебиз өзгөрөт да негизи. Той жалпы эле биринчи керекпи, керек эмеспи деген биринчи ушул маселенин тегерегинде ойлонушубуз керек. Эми караңыз, ошол той болуп аткан мезгилдеги стереотиптердин дагы бирөөсү, эми тойго келгенден кийин элди узагыраак кармашыбыз керек деген дагы түшүнүк бар. Буга кандай кылсак болот? Негизи эле сиз айткандай конокту, жалпы эле той болсун, маареке болсун, аш болсун, конокту көбүрөөк кармоо, конокту көбүрөөк сыйлоо, конокко көбүрөөк тамак берүү, бул маселе каяктан жаралган? Адамзаттын негизи эле курсагы ток жашаганына бир эле кылым болду. Буга чейин адамзат көп эле чала тоюп жашаган, ошон үчүн оору да аз болгон. Жана адамзат ачарчылыктарды, ачкалыктарды көп өткөзгөн башынан. Биз ачарчылык көргөн элбиз. Коңшу биз менен болгон казак эли дагы ачарчылыкты көргөн эл, запкысын тарткан элбиз. Ачарчылык болгон элдерде көпчүлүк учурда эмне болот? Ал жерде дасторконго ашепке эле көп нерсе коюлуп, көп нерсе чачылат. Анткени токчулуктун, барчылыктын, бактылуулуктун символу дасторкон болуп калат. Ачка элдерде ушундай болот. Сен
сен бардар болсоң, сенин колуңда бар болсо, анда дасторконуң менен дасторкон менен көрсөт дейт да. Көрсөт. Бул жана биздин баягы мусулмандыкта сыпатыбыз бар. Пайгамбарыбыз айтып атпайбы, ким имандуу болсо коногун сыйласын дегенде, биз коногун сыйласын дегенди өтө бир башкача деңгээлге чыгарып алганбыз да. Конок сыйлаш керек, туура. Бул нерсе бар, шариятыбызда, салтыбызда дагы. Бирок канчалык деңгээлде? Биз 5 адам чакырганда эмне үчүн 25 адамдын тамагын коебуз дасторконго. Мисалы да, 5 адам, мисалы сиз айтып атасыз, 400 адам мисалы чакырат ресторанга, ал жердеги тамак эң азында 2000 адам, 2500 адамга жетет мисалы. Мен бир эле эсептөө кылгам, мен өзүм кесиби математик боюнча эсепти жакшы көрөм да. Мен учурда балдар үйүндө эмгектенем. Бизде 40 бала ошол тарбияланып жашайт. Ошол бир кыргыздын өлгөн күнү, үчүлүгүндө, бейшембелигинде, кыркылыгында, ашында, жылдыгында, айттарында союлган жалпы жандыктын салмагына ошол биздин 40 бала 1 жылдык эт менен камсыз болот экен. Бир эле адамдыкына. Элестеңиз. Ошон үчүн биз эмне кылышыбыз керек? Биз карашыбыз керек. Буну эмне кылып атам? Негизги максат эмне? Дасторконго чакырган максатты унутуп койдук бизчи. Той аштагы негизги дасторконго чакырган максат бата алып калуу, тилек алып калуу болчу. Бирок азыр өзүбүзгө өзүбүз сурай береличи, тойго келген адамдар бата берип атабы? Тойго келген адамдар жакшы ниет менен кайтып атабы? Жок. Тойго көпчүлүгү моюнга алышыбыз керек. Ар бир угарман, көрөрман муну мен менен мага кошулат деп ойлойм. Келгендер чакырган адам эмне деп чакырат? Чакырбасам уят да, эртеге жолдон көрүп калса, эмне бизди адам катарына койбодуң, эмне чакырбайсың, биз деле бармакпыз, бир күлүбүз көтөрүп алып эч болбосо деп айтпасын деп айласыздан ал чакырат. Ал эми чакырылган адам деле өзүнүн машакаты көп. Ал деле ушу барбасаң уят. Эртеге адам деп сени тойго чакырсам келбей койдуң деп айтпасын деп чакырылган адам дагы ыңгайсыз абалда экөө келет. Экөөнүн тең ниети калыс эмес. Ошондуктан ортодогу 400 адам болобу, 500 адам болобу, 1000 адам болобу алар келип дуа кылып, ниет кылып эки жаштын келечегине ошо бирге түтүн булатып кетишине дуа кылса чындап эле. Баягы бизде жетинин бири кызыр дейт го. Ошо бирөөсү болсо дагы ыхластуу болуп калганда, балким ошолордун никеси узагыраак сүрмөк. Бирок статистика менен келгенде үйлөнгөн ошо той менен өткөзгөндөрдүн 3төн 1 ажырашып атпайбы кайра элечи. Демек биздин дуабыз тийбей атыптыр. Демек биз тоюбуз өзүнүн функциясына, өзүнүн максатына жетпей атыптыр да. Эми Санмуриет, бул жердеги той стереотипине келген учурда, той өткөрүү стереотипине келген учурда адамдарга калыптанып калган бүгүнкү күнгө чейин керек болсо жаштарыбызга чейин таасир берип аткан нерсе, мен баш кошсом, мен турмушка чыксам, ошол тиги баланчаныкына барып көрүп келгендей кылып той беришим керек деген нерсе биротоло эмне болуп калып атат. Ошондой болуп катып калып атат. Чындап келген учурда мына ошондой той өткөрүүнүн өзү бир эле жактан зыян алып келбесе да адамдарга жогору жакта эскерип өткөндө экономикалык жагынан, анын маданият жагы, маданий жагына, анын адеп ахлак жагына, анын убактысына, анын ден соолугуна деги эле ага тиешелүү болгон бардык эң кымбат маселелерге өзүнүн кедергисин тийгизет экен да. Бул учурда бул бир гана ошентип эле өзү менен өзү болуп калбастан, керек болуп калса мен ошондой той өткөрмөйүнчө үйлөнбөй жүрө берем, же ошондой той болбосо мен турмушка чыкпайм деген жаштардын санынын көбөйүүсү менен үйлөнүүчү, тургузулуучу, түптөлүүчү үй бүлөлөр да кечеңдетип койбойбу? Албетте кечеңдетип коет. Мен буга ачык далилди айта алам. Эмнеге? Мен үйлөнгөнүмө быйыл 10 жыл болду. 10 жыл болду. Ошол жылдары статистикалык маалыматка ылайык эркек балдардын үйлөнүү жашы 24, кыз балдардыкы 21 жаш болчу. 23-24 эркек балдардыкы, 21-22 кыздардыкы болчу. Мен өзүм ошол жылы 25-те үйлөндүм, кеч үйлөндүм деп ойлойм да. Азыр могул жаңы эле статистикалык маалымат болуп атат. Бул 27-28 жашка өсүптүр эркек балдардын үйлөнүүсү, кыз балдардыкы болсо 23-24 жашка өсүптүр. Бул эмне деген маселе жаратат дейт да көпчүлүгү. 5 жылга, 10 жыл ичинде эле 3 жылга кечеңдептир.
10 жыл ичинде болгон 10 эле жыл өтүптүр. 3 жылга үйлөнүү жашы кечеңдептир. Бирок ошо үйлөнгөндөрдүн көпчүлүгү, кеч үйлөнгөндөрдүн 95% бул кыргыз улутундагылар. Эмнеге дуңгандар же уйгурлар же өзбектер, башка улуттар айтып атпайбызбы? Эмнеге алар кечеңдебей эле өз эле убагында үйлөнүп атышат? Эмнеге дегенде кыргыздар сиз айткандай өздөрү ойлонуп алган, туура эмес кыялданып алган бир тойдун форматы бар. Ошол форматка ылайыктуу каражат топтомоюнча үйлөнбөй жүрөт. Кыргызча айтканда колоктой үйлөнбөй жүрөт да. Балким көпчүлүгү үйлөнөйүн эле дейт, балким эмес. Анткени мен көп жаштар менен иштейм, жаштар келип кадимкидей ушундай ыйлашат да, ай агай айтсаңыз ушу ата энебиз түшүнбөй койду депчи. Мен үйлөнөйүн деп атам, мен мындай эле бир 30-40 адам чогултуп эле батасын алып эле үйлөнүп алайын десем, үйдөгүлөр болбой атыры деп көп айтышат да. Ошонун айынан көп жаштарыбыз чет өлкөдө эле баш кошуп алгандар көбөйүптүр. Мынакей. Анткени тойго Кыргызстанга барсам, тойго кылат, а мен 1 жылдык, 2 жылдык чыгашам баары кетет. Ушул жерде мен дагы байкадым, жаштардын арасында сергек ойлонгондор, ойлоно ала тургандар бар экен. Бар. Жаштардын акылы орунда экен. Болгону ошол эски стереотипке өздөрүн байлап алган, катып калган адамдардын көз карашы бул өздөрүн да кыйнап атат, балдарын да кыйнап атат. Улутту да кыйнап атат керек болсо. Керек болсо мен кечээ күнү аз гана болду аралыкта мына Ивановка жакта дуңгандарга барып сүйлөшүп отуруп калсак, дасторкондо отурабыз үйүндө конок болуп. Эми үй бүлө маселеси менен алып келип жүргөндөн кийин сурадым да, силерде кыздарды кандай кылып берип атасыңар, кандай тойлор өткөрүп атат десек, бизде тойдо ушундай эле үйдөн чакырабыз дейт. Кафе ресторанга барбайсыңарбы? Кафе ресторанды билбейбиз дейт. Эшиктин астына эле, үйдүн астына стол коебуз дагы, элди чакырып батасын алабыз, бүттү дейт. Кандай жаш өзгөчөлүгү, кандай болуп турмушка чыгат кыздарыңар десем, 19 жаш акыркы срок дейт. Эгерде 20 жашка чыгып калыптыр десе, жок, ал бизге жарабайт. Отуруп калыптыр, болбойт, биз албайбыз дейт. Жигиттерчи десек, жигиттер 25 жаш картайып кеткен болуп саналат дейт. Мына сиз айтып аткан статистика буларда дагы эле сакталуу. Коросуна кирип барсаңыз, ызычуу болгон жаш балдар. Ар бир үйдө 8ден, 9дан, 10дон, 12ден бала ойнойт. Кыргыздыкы келип алып бир баланы кармап алып, коркуп, титиреп, калтырап, экинчи баланы көрсөмбү, көрбөсөмбү деп отурат. Мунун да кесепети келип туруп, баш эмдиден башталды десек, кеч үйлөнүүдөн болуп атат. Кеч үйлөнүү баягы эле тойдун кесепети эстерет. Эми бая айтпадыкпы 3 жыл деп устаз. 3 жылга кечеңдеген себебинен эмне болот десе, мен өзүмдүн азыр учурда 3 перзентим бар. Үчөөнүн тең аралыгы орто жыл менен 3 жылда аралыгы орточо. Жана динибизде дагы ар бир бала 2 жыл эне сүтүнө тоюп, андан кийин аял киши бир аз өзүнүн калыбына келип, кайра төрөлсө, балага да энеге да зыян бербеген жакшы аралык бул 3 жыл экен. Демек биз 3 жылга кечеңдеп атат десе, жылына 50 миң жуп үйлөнөт экен Кыргызстанда. Демек 50 миң жуп 3 жылга кечеңдеп үйлөнсө эле 50 миң баладан кем калып атабыз деген сөз. Кыргызстан учурда жыл сайын 50 миң бала төрөлбөй калып атат. Жана кечирээк төрөгөндө эмне болот? Аял кишилер дагы, эркек кишилер да кечирээк төгүлгөндө эмне болуп атат? Алар баланын саны азайып атат. Бизде демографиялык абал өзгөрүп атат. Жана коркунуч туудурат. Эртерээк бала көргөн балдардын ден соолугу да жакшы болот, аял кишинин дагы. Кечеңдеген сайын баягыдай угроза деп коет, коркунуч туудурат. Жана андан кийин сиз айткандай 1-2 эле бала менен чектелип калышы ыктымал. Ал эми ар бир улут болуп жөн эле сакталып калыш үчүн учурда ушуну жакшы бир эреже кылып алышыбыз керек кыргыздар. Улут болуп сакталып эле туруш үчүн бизге 3 бала керек. Бир үй бүлөдө 3 бала керек. Демек, бул коэффициент кандай болот? 3 баланы 2 ата энеге бөлөбүз, 1,5 деген коэффициент чыгат. 1,5 коэффициенттен төмөн кеткен улуттар баары жок болуп кетет деген улут. Элестетиңиз. Ал эми көбөйүш үчүн, көбөйүп өсүш үчүн 2,5 коэффициент болуш керек. Бул деген ар бир үйдө эң кеминде 4-5тен бала болуш керек. Мынакей. Бирок азыр бизде 4-5 деген орусча айтмакчы редкость болуп калды. Сонур, ушул той өткөрүүгө келген учурда биздин көрөрмандарга, биздин мекендештерге түшүнүксүз болуп калбасын дейм да. Салтанат куруу барбы десек, салтанат куруу бар. Биз кошулабыз, туурабы? Бар. Деги эле адам өзүнүн башына келген кайсы бир кубанычтуу нерсеге ал өзүнүн жакындары менен, тууган уруу менен, жек жаты, дос жары менен сүйүнүш керекпи? Сүйүнүш керек. Аларды үйгө чакырышса, же болбосо ошол дасторконго чакырыш керекпи? Чакырыш керек. Бирок
биз стереотип катары көтөрүп аткан нерсе, адамдар туура эмес нерсени өздөрүнө бул эреже деп байлап алгандыгында болуп атат да. Ошол байлап алгандардын себеби баягы биз айтып аткан тойканадагы өткөрүлгөн чоңдуу тойлор эмнеден көбөйөт дегенде, биринчиден барып алып бир жөн эле бир сарайды сатып аласың бир саатка. Экинчиси, ошол сарайдагы адамдар менен чогуу өткөргөн убакыт үчүн бүгүн тамада деген нерсе чыккан. Аны дагы бир аттын башын чапшыйт экен акчасы. Экинчиси, ошол жерге эптеп эле бир ырдатыш керек деп атаңа бербеген акчаны бере турган ырчыларды, чоорчуларды алып келишин керек экен. Анан ал жерге баргандан кийин тойкананын ээси айтат экен, биз могул жерде сизге моундай түскө кооздоп береликпи же моундай түскө кооздоп береликпи деп анын башын жанчыйт экен. Анан баягы ойлонуп отуруп, анан аялын ээрчитип барат да. Анан аялына келип барса, анан аялынын көзүнө башкача жагат экен, өзүнүн көзүнө башкача жагат экен. Ызы чуу болуп атат, акырында анан кийин аялдын пикирине токтоп, ошол жактырган гүлдү эмне кылыш керек экен? Коюш керек экен. Аны үчүн тойкана дагы кошумча үстүнө акча коштурушун керек экен. Анан сүрөтчүсү бар, тасмага тартканы бар, сүрөтчүсү бар, боёгону бар экен, свети бар экен, микрофону бар экен. Иши кылса ошол жерге аттап кирдиңби, балеге калдың экен. Эми караңыз. Ушундай азап кимге бар эле дейм да. Биз айтып аткан, урматтуу биздин көрөрмандар, биз айтып аткан нерсе сиздин салтанатыңызга, сиздин кубанычыңызга эч ким кирштик кыла албайт. Ага эч кимдин акысы да жок. Бирок ошол салтанатты кантип туруузууга келген учурдагы стереотиптерди биз эмне кылып атабыз, бүгүн талкалап жок кылыбыз келип атат да. Эми айтсаңыз, мына ушул стереотиптерди жок кылуудагы биздин биринчи чечим. Биз эми программабыздын өзүнүн максаты ушундай. Биз стереотиптерди көтөрүшүбүз керек, көрсөтүшүбүз керек, анан анын жоогун элге айтып беришибиз керек. Шаардык бир үй бүлө баласын үйлөдү. Балким чоң уулу, балким ортончусу, балким кичүү уулу. Ушул үйлөнүү тоюн өткөрүш үчүн буга эмне жетиштүү болот эле бүгүнкү күнү? Туура түшүнүш керек, ооба. Салтанат керек ар бир адамга эле. Адам өзүнүн тууган уушкан менен жакшы даталуу күндөрдү белгилеси керек. Бирок кандай менен? Мисалы, тааныган, туушкан, тууган туушкандар менен, анан алардын ыңгайына жараша, аларга да оор келбеген бир шекилде болуш керек. Сөзсүз бир. Шаардагылар менен мисалы, биринчи эмне керек деп атпайбыз, бул стереотипти талкалап, бул коом баягыдай адат сымал эле кылып алган нерседен чыгыш үчүн биринчи эрк керек. Эрк керек. Мен көп эле көрдүм, жаштарда эрк бар. Жаштар ысырапсыз, тойсуз, тойдун дагы балким сарамжал той менен жашаганга даяр экен. Улуу муун бир аз ошол жерден өзүнүкүн бербей атыр да. Мисалы, улуу муунга эмне керек? Эрк керек. Мен улуу муундар деле бирок аң сезим менен түшүнүп турат. Аң сезим менен бунун бардыгы туура эмес экенин сезип турушат. Айтып турат. Сүйлөшүп көрсөң, 100дөн 99-у колдойт сени. Бирок кылганда келгенде кайра эле кыла берет. Эмне үчүн? Күнүмүш адат болуп калган, анан элдин ою, элдин пикири, эл көрсүн, кожо көрсүн, элден чыгып калбайын деген түшүнүк бар. Анан ушундай, бирок элден чыкпайт. Элден чыкпайт. Мисалы, мен өзүмдөн алайын, мен үйлөнгөндө ал мезгилден билесиз, баягы ачуудан, жинди суудан көп койгон учур болчу, 10 жыл мурун. Ал ошо жинди суу койбой калдык биз. Жинди суу койбогонубузга жана баягы машинелердин кортежи болчу, биз машина кортеж кылбадык. Мисалы, атайынчы сатып алып. Анан ошонун артынан мен эртеси күнү мен үйлөнгөндөн кийин мени бирөө коомдон, "Эй Нуриет, сен дасторконго арак койбодуң. Сен деген тиги машина менен чыкпадың үйлөнгөндө 5-10 машинени бири-биринин артынан тизип. Сен коомдон чыгып кет" деп мени эч ким айткан жок. Коомдон мени чыгарып койгон жок. Эми чыккан болсоңуз да бирөө келип, "Рахмат Нуриет, сен чыктың эле" деп айтпайбы эмес? Эгер мына адамдар айтып атпайбы, илгери чындыгында сиз өзүңүз билесиз, мен бир аз учурун көрүп калдым. Комсомольский той деп койчу эле, эски тойлор болчу. Чындап эле, ал эмнеге айылда бир жылына болгону 1-2 той болчу. Ошол тойду көргөнгө элдин баары жапырт барып көрүшүп, анан той тамаша жок болгончу ошондой болчу. Көрөт эле. Анан адамдар таң калат эле, ал той бир жумга чейин сөз болот эле, дууду болот. Азыр сиз айткандай, мен азыр арак эмес, виносунан бери койсом дагы, 10 машина эмес, 100 машина чыгарсам дагы, 400 адам эмес, 1000 адам чакырсам дагы, 5 тай эмес, 10 тай сойсом дагы эч кимди таң калтыра албайсыз. Азыр таң калтырыш мүмкүн эмес. Демек, анда эмне кереги бар бул нерсенин бардыгы деген суроого келишибиз керек дагы, сарамжал бир форматка өтүшүбүз керек. Кандай?
тарта жесең тай ашырасың деген принципке өтүшүбүз керек. Өтүшүбүз керек. Мурдуңа жараша бышкыр дейт го. Жылкынга жараша ышкыр дейт. Ошон үчүн биз эмне кылышыбыз керек? Сарамжалдыкка өтүшүбүз керек. Ошол жаштарды дагы мен ошого үгүттөйм. Ата энеден коркуп эле ата эненин атканын эле баягы кыла бербестен отуруп кеңешиш керек. Кеңешип кескен бармак орбойт деп, ата, апа, макул тойда кылабыз. Монча акча кетет, мына кылат, эртеси эмне болот? Мунун эмне кереги бар? Себеби эмнеде? Аны ушул нерсе бизге керекпи деген суроолорду берип, энден коркпошубуз керек дагы. Ушу сиретип талкаласак, менимче бакубат жашайбыз. Өнүп өсөбүз, жана келечекте кыргыздын да келечеги өсөт. Бирок эгерде кыргыздарда азыр чоң тандоо бар. 21-кылымда турабыз. Же биз башка элдер сымал минималисттик, сарамжалдык принципти карманып туруп, алдыга карай умтулабыз дагы, өсөбүз дагы, бардар бир өлкөгө, бардар бир коомго айланабыз. Же болбосо биз өзүбүздү эле өзүбүзгө куруп алган, бутук колубузду өзүбүз тушап алган туура эмес каада салт үрп адаттарыбыздын туткуну болуп кала беребиз. Эски түшүнүктөрдөн, туура эмес түшүнүктөрдөн болгондо дагы. Ооба. Эми караңыз. Санурет. Той өткөрүүгө келген учурдагы оор кесепеттүү нерсеге мен күбө болуп сириялык бир араб менен сүйлөшүп калдым. Эми Сириянын башына түшкөн оор сыноону бизге Кудай таалам салбасын, амал өзүнчө көйгөй. Бирок ошол мигрант болуп бизге келип Бишкекте иштеп калды дагы. Сиз ошондой сүйлөшүп отуруп калсак, үй бүлө жөнүндө сөз кетти дагы. Ал айтты, биз адамдар көрпенде болот экенбиз деди. Эмнесинде десем, баш кошуп адамдардын турмушу үчүн эң чоң салтанатты дагы биз өзүбүзгө азап кылып, түптөп алып, кыз берүү өзүнчө азап болсо, бала үйлөш андан өткөн азапка айланып, биз жаштарыбызды турмуштан кечиктирип, аларга азап кылсак, өзүбүздүн жөнөкөй жашообузду талкалап, мынандай кылыш керек, тигини алып келиш керек, муну кийгизиш керек, мындай жерге өткөрүш керек деп чарчап жүрүп, акыры Кудай таала башыбызга сыноо берген мезгилде эки жаштын бири-бирине болгон макулдугун билип эле калсак, 5 киши биригип келип туруп, жарым сындырым нандын үстүндө нике кыйдык элек, ушундан өткөн кооз той жок экен деди да. Караңыз. Көрсө салтанат куруу үчүн жана биз айтып аткандай стереотиптик 20 түрдүү тамактын, дагы 30 түрдүү салаттын, дагы бир аяктагы бир суусундуктардын коюусунун, суюгунун, агынын, көгүнүн эч кандай орду жок экен да. Салтанат куруу үчүн эки ошол салтанаттын себепчилерин, күнөөкөрчүлүктөрүн таап коюш керек экен. Ал ортого колдон келген нерсени чубак ажы Алла рахмат кылсын. Бир тоокту сойгун, ошол дагы сенин үйүңдөгүлөр менин кошуналарга жее турган салтанат болот деп. Чындап эле бүгүнкү күндө урматтуу биздин көрөрмандар, салтанат куруу үчүн бизге көп чыындын, көп түйшүктүн, көп башы ооруткандын, баш айлантмалардын бирин да кереги жок экен. Ошондуктан Сануриет, сизде дагы бир сураныч. Бул стереотиптен чыгуудагы дагы бир кадамдар барбы? Стереотиптен чыгууда ошо биринчисин эле баягы айттык го, түшүнүккө келишибиз керек деп. Мен бул боюнча негизи эле стереотиптерди мындан ары дагы мындай талкуулаш үчүн жакшы бир нерсени айтып келем. Америкада жакшы бир изилдөө болот. Стереотиптер кантип пайда болот, кантип катып калат деп. Бир бөлмөгө 5 маймыл киргизилет экен. 5 маймылды киргизип, маймылдар анын үстү жагына банан илип коет экен дагы, шаты коюп коет экен бананга чыгууга. Анан баягы 5 маймыл эми өзүнүн табиятына ылайык бананды көргөндө курсак ачат да, алар бананга карай шаты менен чыгып баратканда аларды суу менен атышат экен. Алар жыгылып түшкөндөн кийин кайрадан суу менен атып улам-улам маймылдар бир күндөн кийин түшүнөт экен. Бананды үстүдөн жегенге болбойт. Бананды бул жактан беришет экен, тиги зоопарктын кызматкерлери. Бул жактан эле жейбиз. Үстүдөгү банан жесе болбойт деп, кийин өздөрү деле аракет кылбайт экен. Анан эмне кылат? Эртеси күнү дейт, бир эски маймылды чыгарып туруп, жаңы бир маймыл кошуп коет экен. 4 маймыл эски маймыл, 1 маймыл жаңы дейт. Жаңы маймыл келип туруп бананга секирет экен. Анткени ал суу менен урулган эмес, суу көргөн эмес. Бирок 4 маймыл аны дейт кармап
ачууланышып аны урушат экен, токмоктошот экен. Эмнеге десе болбойт дегенсипчи. Тиги маймыл түшүнбөйт дейт. Күнүнө сайын ошо эски маймылдан бирин чыгарып, жаңы маймылдан бирин киргизип атып, арадан бир жума өткөндөн кийин бөлмөнүн ичинде жалаң 5 эски маймыл, жаңы маймыл калат. Жаңы маймыл алмашылат. Бир да маймыл суу менен жазаланбаган маймылдар экен. Бирок 5-өө тең банан жебейт экен. Эмнеге десе, бурункулардан калган адат депчи. Биз дагы көп нерселерде, устаз, той болсун, башка адаттарды ушул маймылдардай эле аткара берет экенбиз. Пенделерчи. Эмнеге деген суроону бергенге үйрөнүшүбүз керек экен. 5 жолу эмнеге деген жакшы эреже бар. Адамдар бир нерсени кылардан мурун 5 жолу эмнеге деп суроо берсин дейт. Буну япондордун бир илимпозу таап чыккан, ушу 5 жолу эмнеге. Эмнеге десе, мисалы дейт, бир аял келип сага айтып калды дейт. Сен мага шуба керектен дейт. Мага шуба алып бересиң деп күйөөсүнө айтты дейт. Күйөөсү суроо бериш керек. Аял да өзүнө суроо бериш керек. Эмнеге мен шуба алгым келип атат? Анткени мен коомдо эл катары жүргүм келип атат. Элге окшоп мен да шуба кийгим келип атат. Эл жаңы шуба кийиптир, мен да кийем. Эмне үчүн сен эл катары кийгиң келип атат? Экинчи суроо эмнеге десе, анткени мен элден калгым келбейт дейт. Жакшы. Элден эмнеге калгың келбейт десе, үчүнчү суроо берсе, анткени мен дейт, элден башка нерсе менен айырмалана албайм дейт. Акылым менен, парасатым менен, зээним менен, кесибим менен, жөндөмүм менен, кызматым менен, эч бир жерден ибадатым менен айырмаланбайм. Эч болгондо ушундан өзгөчөлөнөйүн. Эмне үчүн сен мындан айырмаланбай, эмне үчүн сен айырмалана албайсың десе, анткени мен өсүп өнгөн эмесмин дейт. Менде ошондой мындай бир көнүмүш адаттар, способностьтум жок дейт. Жөндөмүм жок десе, 4-сүнөн кийин 5-чи жолу эмнеге сен жөндөмүң жок десе, анткени мен жашоодо жалкоо болгонмун дейт. Демек, илимпоздор, психологдор айтат, биринчи суроо эмнегенин жообу негизи түбүндө 5-чи жооп болот дейт. Сен эмнеге шуба алгың келип атат десе, анткени мен жалкоомун. Бул ушундай адам баласы той өткөзөбү, айфонун жаңысын сатып алабы, жаңы унаа сатып алабы, үйүнү жаңыртабы, же бир мебель алабы, эмне кылат? Бардыгына эмне дегенди суроону бериш керек. Эмнеге дегенди биздин коом үйрөнбөй атат. Эмнеге деген суроону бардыгыбыз үйрөнсөк, адамдар сарамжал жашайт, жеңил жашайт. Ошого биз мындай ойлонуш керек да, бул салт деген эмне? Бул дүйнөдө өзгөрүлбөгөн бир эле Аллахтын китеби. Калган бардык мыйзамдар, жада калса өзгөрүлбөс эч бир деген конституциялар дагы өзгөрүп турат. Демек, андан дагы төмөнүрөөк болгон каада салт, үрп адаттар дагы бул адамдардын өздөрүнүн эле жашоосун ыңгайлаштырыш үчүн чыгарган эрежелер орток. Бирок учурдагы каада салт, үрп адаттар биздин жашоону жеңил кылып атабы? Жок. Бизди тушап атса, бизге кыйынчылык берип атса, бизди экономикалык жактан, башка жактан, бар жактан бизди туңгуюкка кептеп атса, андал каада салттарды анча-мынча жерин реформа кылгандан өзгөртүүдөн биз чочубашыбыз керек. Үркпөшүбүз керек. Биз өздүгүбүздү жоготуп алабыз деп коркпошубуз керек. Тескерисинче, биз ушуларды карматып атып өздүгүбүздү, өзөгүбүздү жоготуп алышыбыз ыктымал. Эң туура айтасыз. Самурия, илгери эски Римде адамдар ушул мезгилде бир барчылыкта, бардарчылыкта жашашкан да. Анан ошол эски Рим падышачылыгын жетектелеген элиталарда бир мындай салт болгон экен. Тамактын түрү көбөйүп кеткендиктен, ушул тамактын рахатына жетелик деп туруп, тамакка өлө тоюп алып туруп, анан атайын жерлерге кусундукана курушкан экен. Барып, тоюп алгандан кийин кайра барып туруп, колун оозуна салып кусуп, анан кайрадан келип алып туруп, жанагы тамактын рахатына жетиш үчүн кайрадан тамакка кирген ушулар тарыхта калган да. Биз эгерде мына ушул стереотиптен чыкпасак, мына ушул тойдун өзүн ошондой рахат нерсене айландырып алдык да. Кредитке киресиң, карызга киресиң, оору, инвалид болуп жүрүп акча таап келесиң дагы, ошол тойдогу болгон ышкырыкка, кыйкырыкка, бакырыкка батып алыш үчүн акчаны ошол жакка эмне кыласың? Чаптайсың. Анан кайсы бирөөнүн балким акчасы жетет. Бир 250-нчи же 520-нчы кишинин акчасы жетет. Ага чейинкиси жетер жетпес болуп жашайбыз. Туурабы? Бирок бер жактагылар дагы ошол акчаны алып барып туруп бир тойкананын чөнтөгүн толтурбачы. Сен тойду мындай эле өткөрсөң үйүңдө. Же болбосо атайын бир кичине бир сарамжалдуу болгон, азыраак чыгым болгон жерге өткөр десең, тиги мен элге өткөрүп койгондо топтоп алып туруп берем да деп акмакчылыкты айтат да. Сен
Аяққа сен өткөргөндө сен башка бирөөнүн акчасын өткөргөн эмессиң да. Сен чөнтөгүндө акчаны өткөргөнсүң да. Ал айланып келген болсо сенин чөнтөгүңө түштү. А эмне сен чөнтөгүңдө түшкөн акчадан эптеп кутулуунун жолун издешиң керек. Сенде логика же болбосо кичине бир акылдык ченем барбы? Эгерде сен ошол башка бирөөгө өткөрүп койгон акча меники эмес деп санасаң, анда сен өзүң кимсиң деген суроо бергим келет. Ошондуктан урматтуу Нуриет, бүгүн келип ушул той стереотипине бир жакшы чечмелөөнү берип жасап бердиңиз. Алла ыраазы болсун сизден. Ушул тегеректе айтпай калдым да деген жериңиз болсо, сизге дагы мүмкүнчүлүк калтырайын. Негизи сиз айткандай стереотиптер анын ичинден мааракелер боюнча айта берсе, ар өзүнчө айтса, мисалы мен өзүнчө бир белүү берүү кылгым келет да, мисалы эмне дегенде, мисалы сеп маселесин аз козгобой калдык, мисалы септин айынан канча айрыкча чакырыктуу мезгилде кыз узатуу деген пайда болуп калды. Мисалы кыз узатуу тою тиги эркек баланын тоюна караганда өйдөрөөк болуп калып, мунун артынан чыр болгондор, же болбосо тиги бир туугандар биригип алып белек бергенде эркек баланыкы көбүрөөк берип, кыз баланыкы бербей калып, же ушунун артынан чырлар чыгып, укмуш көп чырлар бар. Баягы акчасы жетпей калып, тойдун артында тиги ресторанда баягы элден түшкөн конверттерди айырып, ошол акча жетпей, эмнеге жетпейт деп, анан ким канча берди экен деп жазып атып, ар бирини сөгүп, ашатып, мен паланчанын тоюна монча алып барган болчумун. Ал мага алып келбей калды, деп, аны ашатып сөгүп, анан ушундай анын абалы кандай болду? Анын балким үйдө ооруп аткан баласы бардыр. Мен көп кыргыздарга айтам да, биз инвестицияны эмнеге кылсак, ошону эле алабыз. Биз тамак, ашка инвестиция кылсак, демек анын жыргалыны баягы ажаткан эле көрөт. Биз инвестицияны ошону балдарга кылсак, балдардан көрөбүз. Мисалы, Кыргызстанда бир баласы келип, бала ата, мага 2000 сом бериңиз, 3000 сом бериңиз. Мен бир жумнабыл айда паланча жерде англис тилден, же түкүнчө жерде моундай курс бар экен, же спорттук секция бар экен. Ошого катышайын десе, коеет аңызыр. Ата бабабыз андай кылган эмес, кереги жок деп коет. Бирок тишинин кирин соруп болсо дагы бирөөнүн тоюна 5000 сом көтөрүп барат. Өзүнүн баласынын аягында бирөөгө берип атат. Бирок бергенде ыхлас менен берген жок аны. Ошого дуа берген жок. Аны жазып атат. Мисалы, кана бир кыргыз мисалы бергендерин бардыгын дептерге жазбай, эстебей, кайра келгенде ким келсе, канча алып келсе мейли мен разымын деген андай кыргыз жок койсо. Жок койсо, тууганыкына дагы ошентип демек эсептешип атасың. Туугандар ортосунда бири-бири менен жакылашкан учурлары бар. Сеникинде мондай кылган, меникинде эмнеге андай кылбайсың депчи. Ушунун баары демек той биздин ынтымагыбызды бекемдеген, той деген биздин кыргызыбыздын кыргыздыгыны алдыга чыгарган, бизди башка өлкөлөрдөн башыбызды бийик кылган бир нерсе болуш керек. Эгер андай болбосо, андай тойдун кыргызча айтканда барынан жогу да, негизичи. Барынан жогу. Албетте биз тойду биротоло жок кылып кеткенге каршыбыз. Пайгамбар салам айткандай, тойдун шааниси бар, кылыш керек. Бирок тойдун эң жакшысы кайсы деп атат? Ошол аламдардын мырзасы бизге эң жакшы өрнөк берип атат. Кайсыл тойго, негизи эле үйлөнүүгө канчалык акча аз коротулса, ошол той берекелүү болот деп. Эң берекелүү нике аз чыгымдуу нике. Аз чыгымдуу нике. Ал жерде ал себеби болсун, той ашы болсун, бардык чыгымдары болсун, ошондой болуш керек. Бул жерде жалпы бир нерсени да белгилеп кетиш керек. Коомубуз диндар болуп кетип атканы менен, бирок динди карманган эле кайра ушул форматка түшүп алгандар дагы бар, жок эмес. Мисалы, стереотиптин таасири. Жолугу бар эле, ошол эле мезгилде ошол эле сакалы койгон, 5 убак намазы болгон, балким ажикедир, бирок ошол эле баягы сиз айткан туура эмес түшүнүккө кирип алган. Андастар коонда арагы жок, бирок ысырабы ошол эле бойдон. Ошон үчүн биздин кыздарыбызга дагы келечек муунду тарбиялай турган энелерибиз, кыздарыбызга да айтышыбыз керек. Кыздар көбүнчө талап коет. Мисалычы, мен ушундай той кылгыла, той кылбаса мен тийбеймин деп, ошо балдар айласыздан ошол той кылыш үчүн ушундай кылат. Ошону биз кичинекейибизден кыздарыбызга тарбия беришибиз керек. Анан бирөөгө суктанганда жакшы нерсеге суктаныш керек. Балам, тигинин кызы моундай окуу жайды бүтүптүр. Тигинин кызы мисалы же баласы могул жерден жакшы элге кызмат кылып атыптыр. Өнөр үйрөнүптүр деп. Биз көпчүлүк учурда күнүмдүк жашообузда той көп болгон үчүн тойду көп сүйлөшөбүз. Үйгө келип алып, паланчанын тоюнда тигинин кызына тиде эле моундай шакек берди, түкүнчөнүн баласына моундай берди дей берсек, балдардын мээсине сиңип, биздин балдарыбыз, кыздарыбыз дагы тойго эле ориентация. Баягы могул күн системасында бардык планеталар күн тегерегин айланат экен да. Буну гелиоцентризм деп коет да. Биз кыргыздар
тойосинтризм болуп калат. Тойдун тегерегинде эле айланып калдык да. Ооба. Жашообуз той, аш Ооба. өлүм жана тойдун тегерегинде эле айланып калдык. Анан Жашоодо дагы бир мындан эң башкасы да бар. кесипеттүү жери Нуриет. Мен байкаганым, ушу тойго келген учурда көпчүлүгү ушу үстүндөгү кийими менен айдаган машинесин көрсөтүп коюшуп барат экен. Эми албетте адамдын ичине кире албайм, бирок алардын баскан турганынан, сүйлөгөн сөзүнөн эле байкалып калат да, ичиндегисин чыгарып алышат. Ооба. Ал эмне дегенде, ошол кайра-кайра шапкасын кармалап, кайра-кайра костюмун каккылап, кайра-кайра бутун тиктеп, ошол өзүнүн көтөрүп, ошо базардан таап келгенин бир көрсөтүп, демонстрация кылып алыш үчүн дагы эмне кылышат экен. Тилекке каршы. Мына урматтуу биздин көрөрмандар, биздин стереотип, эски байланып калган түшүнүктөрдү жоюу программасынын алгачкы беришинде Устаз Нуриет Абдулазиз менен чогуу болдук. Устаз Нуриет Абдулазиз, сизге дагы бир жолу чоң ыраазычылык билдиребиз. Чоң рахмат. Сиздер менен буйруса дагы кийинки берүүлөрдө жолугушабыз деп. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.